Урматтуу биздин көрүүчүлөр, ушул сөзүбүздүн соңунда кесип тандоо же кесиптин артыкчылыктары, алардын баалуулуктары же кандай кесиптер бар деген суроолорго токтолуп өттүк. Анда ушул сөзүбүздү куру кылбастан кандайдыр бир кесипти аркалап, анын өзүнүн өзүрүн жемишин жеп жүргөн учурда мыкты студенттерибизди чакырып алганбыз. Анда чакырып өтсөк, өзгөчө бүтүрүүчүлөр үчүн өзгөчө маалыматтарды берели деп турган чагыбыз э. Кыргыз эл аралык универсалдуу коллежтин студенттери Айзерек Маликова жана Эльбира Дарбышевалар келген жана ошондой эле ушул коллежде ийгиликтүү аяктап, учурда өз кесибин Европада чыгыш мамлекеттерде улантып жаткан биздин Элчибек Дүйшөбаев мырзабыз студиябызга келген. Саламатсыздарбы? Кош келиптер. Демек, быйыл бүтүрүүчүлөр, э? Окуу тууралуу айтып өтсөңүздөр, канча жыл окудуңуздар, кайсы тармакта окудуңуздар дегендей, анан дагы быйыл бүтүрүүчү болуп турсаңыздар, кандай пландар, балким ошол эле учурда окууну улантасыздарбы? Ошо мен быйыл КМУктун бүтүрүүчүсү болом. 2019 жылы окууга келгем жана кандай план, кантип окууга келгенимди айтып берейин кыскача. 9 класстан кийин мен 11 классты улантууга эч кандай маанисин көргөн эмесмин. Эмнеге ушундай сезилген? Анан кийин болсо коллежди издеп баштадым. Анан кийин мен Московский районунда жашагандыктан ар күнү шаарга барып келиш мага кыйын эле болгон. Бүт баары билет окшойт дейм студенттер. Ошо анан жакын жерден коллежтерди издеп баштадым. Ошентип жакындарыман, досторуман КМУК жөнүндө билдим. Анан кийин болсо КМУК жөнүндө маалыматтарды топтоп, ар кандай информацияларды таап алдым. Баары эле жакты, өзгөчө мугалимдери, көбүнчө мугалимдер чоң деген вуздарда лекция берет экен. Ошондуктан эч кандай коркуу сезим болгон эмес. Биздин коллеж, Шопоков шаарындагы коллеж, шаардан кээ бир кемчиликтер болот деп, анткени ошондой эле деңгээлде өткөрүлгөн. Ошо ал эми ушул Элчибек, мисалы сиз ушул эле коллежтин ийгиликтүү бүтүрүүчүлөрүнөнсүз. Азыркы окуу жайыңызды ушул эле тармакта, бирок ушул башка мамлекетте, чет өлкөдө улантып жатасыздар. Бул билим алуу сапаты ал жерде кандай? Башка мамлекетте ушул билимди тереңдетип окуу үчүн кандай шарттар түзүлдү? Ушул боюнча токтолуп өтсөңүз. Саламатсыздарбы? Сиздер көргөнүмө абдан кубанычтамын. Биринчиден чакырганыңыздарга чоң рахмат. Ал жактын система, окуу системасы абдан башкача. Биздин Кыргызстандыкы баягы Болонский система болгон үчүн көбүрөөк Орусия тарапка жактап кетет да. Ал жакта болсо ошол Америка, Европа баягы кошулган система болгон үчүн ал жакта либеральный система. Демек заманбап, заманбап азыркы глобализация, модернизациянын талабына жооп берген ошол окуу системасы болуп эсептелинет. Кыйынчылыктар болду ош керек башында, э? Албетте, албетте, ал жакта аябай баягы бүт өзүмдүн жашоомдун системасы өзгөргөндөй болду да ал жака барганда. Европага барганда баягы орусча айтканда культурный шок болот экенсиң, окуу системага түшүнбөй бир аз кыйынчылыктар болот экен. Бирок аны баардыгын жеңсе болот деп ишенем да. Баардыгын жеңсе болот. Ал жакта бирок ал жактын эң кызыктуу эмеси бул баардыгы ошол адамдын кемчилигин ошондой кабыл алганында да. Мугалимдер, досторум, студенттер баардыгы түшүнбөгөн эмени түшүндүрүп коюп абдан жөнөкөй эл келишет, сылык. Ошон үчүн мага жеңил эле болду. Эң сонун. Ал эми Айзерек, негизи ушул 9 классты бүтүп жаткан окуучулар эмне себептен коллежди тандап кетиши керек деген да суроо жаралат да. Мисалы ошол эле 11 бүтүп же жогорку окуу жайга окуш мүмкүнчүлүгү да болот да. А 9 кийин коллежге эртерээк өтүп окууну улантса кандай жакшы шарттар, мүмкүнчүлүктөр түзүлөт окуучулар үчүн? Ооба, азыркы учурда 9 кетүү бул аябай мүмкүнчүлүктөрү чоң жана жакшы шарттар болуп жатат. Анткени 9 бүткөндөн кийин сен коллежге тапшырганда мисалы биринчи сен кесипти дагы ээ болосуң жана 11 классты бүттү деген деңгээлге дагы жетесиң да. Ошондой эле мисалы когда мен тапшырганда 9 класста мен 11 класска чейин эле окуйм деген максатым бар болчу. Бирок 9 класста бир конкурс болчу, Корея заманбап конкурс боюнча, бий боюнча. Ошону катышкандан кийин бир ай бою ушул коллежге келип, ар кандай иш чараларга катышып, көп өзүмдүн эң жакшы талантым бар экенин, өзүмдүн кандай мүмкүнчүлүктөргө жетиштүү экенимди аябай сезгеним үчүн
колледжге тапшырарымды чечкем. Анткени эгер мен 9-чу класста кетпей 11-ге чейин окусам, өзүмдүн талантымды, мүмкүнчүлүгүмдү жана ар кандай максатка ээ боло аларымды билмек эмесмин. Ошондуктан 9-ду бүтүп жаткан окуучуларга мен совет катары айтсам болот. 9-дан кийин өзүңөрдүн ички өзүңөрдүн ички туюмуңуздарга ишенип улансаңыздар болот. Демек 9-ду бүтүп колледжге тапшырган окуучулар ошол эле өзүнүн багытын эрте аныктап, ошол жерде эртерээк аркаланган аракет кылгандар десек болот экен анда. Ооба. Эң сонун анан айтып калдыңыз ушу мисалы заманбап стилде Корей жаатта ушул жаатта окугум келген деп жана маалымат алып, бул боюнча колледж ачылып калды ошол убактарда деп. Бирок эң башкы өзөк негизги түрткөн бир нерсе болот да ага чейин. Ооба. Ошол эле мисалы айрымдары бир ырчыны көрүп ырчы болсо деген сыяктуу эле сиздер мисалы Корей сериалдарын көрүп же ушул сыяктуу ыктасаңыздар керек сөзсүз түрдө. Ооба. Ошондой эле айтып кетейин, биздин колледжден сырткары жанында Корей маданиятынын улуттук жана заманбап курстары бар. Алар бекер ал жакка сиз эгер ырдоону жакшы билсеңиз, вокал курстарына жазылсаңыз болот. Бийлегенди жакшы билсеңиз, Корей улуттук бийлерине жазылсаңыз болот. Тайквондо деген спорт комплекси бар. Ошондой эле K-beauty бул өзүңөрдүн сулууңарды карап жана бетке кандай кам көрүү жөнүндө сабактар өтүлөт. А демек сиз кайсынысына катышып келдиңиз буга чейин? Мен бул Сёжон Сокулук деген образовательный центрде бардык курстарга катышкам. Бийге дагы, ырга дагы, тамак жасоосуна дагы, ошондой эле улуттук бийлерине дагы барабан нанта деген бар, алга дагы катышкан. Ошо сиздин өнөрүңүздү ушу барабан үстүндө өткөндө музыка койгондо көрүп калдык элек да. Эң сонун. Ал эми ошол эле жакта университет ачылып жатат дедиңиздер э, жогору окуу. Демек колледжди бүтүп да ушул университетте окууну улантууга да мүмкүнчүлүк түзүлөт да анда э. А сиздер өзүңүздөр быйыл бүтүрүүчүсүздөр, анан кандай пландарды коюп жаткан учуруңуздар? Окууну улантуубу же болбосо иштеп кетүүбү же ошол эле учурда чет жака барып улантуубу дегендей. Пландар кандай? Бирдей алып кетүүгө пландарым бар буюрса. Окуу менен жумушту э? Ооба. Окууну бүткөндөн кийин менеджмент тармагын азыр окуп жатам. Ошол эле чоң окуу жайда улантууга максат коюп атам. Азырынча биринчи кадамдарды кылып, документтерди топтоп, заявка кылып жана өзүмдүн жеке ишимди ачканга аракет кылатын. Ал эми Элчибек, негизи эле үй бүлөдө кесип тандоо маселеси бул бизге чейин буга чейин эле болуп келген. Кесип жаралгандан тартып эле бул маселе түйшүк болуп келет экен да. Анан сиздер ушул башка маданият десек болот да, Корей маданиятын үйрөнүп, ушул Корей жаатында окуп жатканыңыздарда мындай тоскоолдуктар, үй бүлө тарабынан пикир келишпестиктер болсо керек, ошолор боюнча айтып өтсөңүздөр. Ооба, ал нерсе сөзсүз болбой койбойт. Себеби үй бүлөдө бизде баягы кыргызча, баягы ата башкарат деген эме бар. Биздин өзүн баягы орусча айтканда стереотип бар да. Ал эми чет өлкөлүктөр менен баягы иштешип окуп эме болуп алардан кандай бир опыт алып баштаганда адам өзү өзгөрүп кетет да. Менде ошондой болду да өзүмдө. Үй бүлөдө кайсы тармакка, кандай тарапка өзгөрүү деген? Албетте жакшы тарапка деп ойлойм. Мен үчүн ал сөзсүз жакшы тарап болот. Себеби мен өзүмдү ойлойм мындай эркин сезип калдым. Эркин оюмду жеткирип, үй бүлөдө отуруп, негизи эле үй бүлө менен мен эркин сүйлөшкөндү жакшы көрөм. Кандай проблема болобу же кандайдыр бир кубанычтар болобу ошону отуруп эле сүйлөшүп мындай чечкенди жакшы көрөм да. Ал эми чет өлкөлүктөр менен иштешип окуп калганымда андан дагы эркинирээк болдум. Андан дагы эркинирээк өзүмдү сездим да. Өзгөчө могу биздин маданияттын кандайдыр бир мындай субординация өтө эле көп деп эсептейм да менчи. Ар бир эгер үй бүлө институту эгер эркин багытта баягы тарбия берип, билимге кызыктырып ошол баланы ошол жакты биз жакшы мындай өздөштүрсөк, анда биздин үй бүлө Кыргызстандагы негизги үй бүлө институту аябай бекемделет деп ишенем да. Себеби могу Европада, Америкада үй бүлө институт такыр башкача. Аларда албетте жанагындай өзүнүн акыл кеңешин берип
аталык энелик максатын милдетин аткарышат, жол көрсөтөт. Деген менен, бирок ошол баланын өзүнүн мындай тандоосуна коёт да көбүнчө. А бизде кесип тандоодо айрыкча бүтүрүүчүлөрдүн арасында азыркы учурда аябай баягы актуалдуу тема да бул. Үй бүлө мындай сен муну окушуң керек, сен ушуга татыктуусун деп туруп алып барып окутуп койгон үй бүлөлөр да бар. Баланын ышык жөндөмүнө көп маани бербей калган учурлар. Көп маани бербейт ошол нерсеге. Мен айтып кетет элем азыркы эгер көрүп аткан ата-энелер болсо көрөрмандарга. Ошол балдардын өзүнүн тандоосуна коюп үйрөтүш керек. Ошондо бизде көптөгөн таланттар. Мисалы, еврейлерди карап көрөлү, алардын маданияты эмне үчүн умный эл келишет алар, акылдуу эл келишет. Себеп алар жаштык бала чагынан, бала кезинен баштап тандоо коюп, мен муну жейм десе, же муну эки мисалы, эки тамакты коюп атагын, сен муну же, же муну же, бирөөн танда. Вот ошо бала чактан баштап алар тандоо коюп үйрөтөт да. Мен ойлойм, ошондо бала көбүрөөк жаңылышат дагын, өзүнө көбүрөөк баягы кандайдыр бир опыт топтойт. Ооба, бирок кичинесинен эле. Кичинесинен эле. Той атасы негизи билим жаатында тандоо эркин деп калабыз, бирок ошол эле маал да, мисалы ар бир элдин, ар бир эле улуттун өзүнүн үрп адат кала салты болот эмеспи сөздөрдө. Анан калыпка салынып калган мисалы тарбиялоо образ болот да. Ошол эле кичинекей балдарды биз деле башка улуттардай кылып жөн коюп, өз эркинде коюп койсок, бирок биздин балдар алардан тентегирээк чыгып атпайбы деген да маселе жаралып атпайбы. Албетте, ошол туура. Ошону мен Манастан бир мисал келтиргим келет да. Манастын өзүнүн негизи аты чоң жинди болгон. Билесиздер, баардыгыңыздарга белгилүү болгондой. Мына Манас ошол жерден Жакыпбайга каршы чыгып атат. Жанагы 40 жоросун жыйнап, Манастын 80 коюн союп, анан элге таратып салып атат жанагы менич. Биз өзү негизи кыргыздар баягы көчмөн калып келгендиктен биз эркиндикти баягы бала чагыбыздан ошол эркиндик менен жашайбыз да. Ошону каалайбыз. Биздин ата энебиз мындай же ата энебизби, биздин маданиятыбыз баягы калыпка салганды биз мындай бузуп бир жолу чыгышыбыз керек да. Антпесе эч кайсы бала өспөйт. Вот анан ошо Манастын мисалын мен аябай көп мындай колдойм да. Себеби ал жерде көбүнчө эркиндик жана баланын өзүнүн тандоосу. Эгер ошол жерде Манас послушный бала болгондо, орусча айтканда послушный бая куйма кулак тил алчаак бала болгондо мүмкүн батыр болмой калмак эмес. Кой десе үйдө отуруп калып деген. Үйдө отуруп кой десе коюп калып анан Жакыптын байлыгын эле кармаган эле бир ханым баласы болуп калмак. Ханым баласы болуп калмак. Анын ошол жерде эркиндикти сүйүп өзүнүн тандоосун мындай өйдө койгону үчүн ал может ошон үчүн баатыр болуп калды деп эсептейм да мен. Учурдагы өзүңүздүн ушул аркалап жаткан кесибиңиз боюнча айтып өтсөңүз, кайсыл жерде окуйсуздар? Мен өзү негизи бул коллежде окуганда котормочу тармагын бүткөм кесиптин эсимин. Азыркы учурда Европада эки кесипти аркалап жатам 5-чи курста. Биринчиси бул эл аралык мамилелер жана өнүктүрүү. Анан экинчиси бул психология, политический психология менен 21-чи кылымдын психологиясын окуп атам. Кайсыл мамлекетте? Литвада, Клайпеда шаарында. Эң салам. Абдан жакшы, анан ушул алдын ала пландап койгон чыгарсыз. Окууну бүткөндөн кийин кайрадан эле өлкөбүзгө кайтып барып мындай жумуштар жасайм же болбосо ошол жакта эле калып дагы да болсо бир улантам деген сыяктуу кандай пландар? Албетте пландар көп негизи. Ошонун негизгилерин баса белгилеп өтөйүн. Ооба, мен атайын бул жактан өзү окууга кетип атканда мен ушул жактан мен орусча айтканда баягы наставниктерим, өзүмдүн акыл кеңешчилерим мен Кыргызстанга кайтып келишим керек деп акыл берип жөнөткөн да. Окуп билим алып келип билимиңди Кыргызстанга дүйнөнү көрүп келип анан ошол билим менен бөлүшөсүн деген акыл кеңештерин айтышкан. Мен ойлойм, албетте мен Кыргызстанга кайтып келем, бирок өзүмдүн азыркы жеке мындай оюм ошол жактан мындай өмүр бою калып кетпей, көбүрөөк тажрыйба топтоп ошол жактан анан бир окууну бүткөндөн кийин 5 жыл болобу, 6 жыл болобу опыт тажрыйба топтоп анан кайра келем, буюрса сөзсүз. Эң сонун. Ал эми Айзерек айым, негизи ар бир окуу системасы мисалы көпчүлүк эле окуучуларга жага берет, жага бербеген да жактары бар. Мисалы бул эски система, жаңы система деген болот. Айрым учурларда ошол эле кайталоо болуп калып атат деген дагы мисалы маселеде жаралып келет да. Ал эми сиздердин окуу жайда кандай өзгөчөлүктөр каралган негизинен? Сиздер ошол окуу жайдын бирден бир мыкты студенттерисиздер, быйыл жыйынтап жатасыздар. Билим деңгээли эмне менен жакты, сиздерди эмне менен кармап калды ошол? Биздин окуу жай эл аралык окуу жай болгондуктан
көбүнчө Европа тармактарына кириш кетет да. Анткени ошондой эле студент өзүнүн өз тармактарына өзүнүн ар кандай мүмкүнчүлүктөрүн эркин жөндөштүрө алат деп ойлойм. Анткени биздин коллежде мисалы эгер сен бир кесипке тапшырсаң, экинчи курста кайра которуп кетсең болот. Ошондой эле тил үйрөн ошол тармакта улантып чет өлкөгө кетсең болот. Же биздин эле коллежде калса болот. Көптөгөн мүмкүнчүлүктөр каралган деп айтсак болот, э? Тандоо көп дегендей, э? Демек, жалаң гана Корея адабияты, Корея маданияты эле эмес, бул жалпы ушул чыгыш мамлекеттеринке же ошол эле Европаныкы бүгүн заманбап агымга жараша окуучуларды тарбиялап өстүрөт экен эстер анда. Эң сонун анда. Бул жерде ушул ар бир нерсе, мисалы, убакыт берген биздин ата-энелерге, ушул эле мугалимдерге өзүнүн ыраазычылыгын билдирет эмеспи? А силер ушул артта кылчайып карасаңыздар, ушул окуу жайга тапшыргандан тарта эсте каларлык сонун күндөрдүн баары тең жаштык күнү бар, ушул жерде калды да силердечи. Анан бул жерден эмне таап алдыңыздар эң негизгиси? Эң негизгиси бул студенттик жашак, албетте. Жакын досторду табасың, жакшы наставниктерди табасың, өзүңө кандай кам көргөн болсоң, алар да силер сага ушундай кам көрүп, анан кийин жакшы күндөр эсте алат. Ошол эле окшойт. Жакын дос, санаалаштарды. Анда ыраазычылык билдирели сиздерге ушул таңерте келип, жакшы маалыматтарыңыздар менен бөлүшүп анан баарыбыз билгендей эле быйыл дагы ушул бүтүрүүчүлөр мектеп босогосун бүтүп жаңы чоң турмушка кадам таштап жаткан учуру, анан сиздер ошол жолду басып өткөн киши катары бир аз да болсо тажрыйбасы бар адам катары кандай кеп кеңештериңиздерди берет элеңиздер? Кандай нерселерди кылыш керек, эмнелерди кылбаш керек деген сыяктуу? Алгач элчек Истемарс. Мен ойлойм да, азыркы жаштарга көбүнчө бул албетте билим керек. Негизи эле жаштарга билим керек. Ошон үчүн билимге умтулууну токтотпой, изденүү, өзүн өзү издеп тапканда аракет кылышса, ошондой ийгилик өзү келет го деп ойлойм да. Өзүн өзү өнүктүрүү жагын биздин Кыргызстанда көп мындай басым жасалбайт да. Мен быйылкы бүтүрүүчүлөргө айтарым ошол тандоону туура жасап, тандоону туура жасап, ошол эгер тандоо жасаган болсо азыркы учурда ошого коркпой кадам шилтөө деп айтат элем да. Кандай гана иш болбосун, демек ошондо майына чыгара билсек, демек ошол менен бактап алабыз, э? Ошол менен бактап алабыз. Элвира, сиз? Мен мындай 3-чү курска чейин окуп келгендиктен 4 принцип өзүмө чыгаргам. Студенттер, окуучулар ошону карманса мындай оңоюраак өтөт го деп ойлойм. Биринчиси бул кылган ишиңди эртеңки күнгө калтырбаш керек, баарыбыз билебиз. Экинчиси бул уялбай, өзүңдү уверенно жүргөндү билиш керек, анткени ката кетирип алам деп коркпой, эч качан коркпош керек да, анткени көптөгөн мүмкүнчүлүктөрдү ошодон биз коюра алат экенбиз. Үчүнчүсү болсо бул кантип айтсам азыр баанын артынан эме баанын артынан чуркап жүрө албай, тажрыйба алгандай, э, билимди баанын артынан чуркап жүрө албай, билимге караш керек экен. Баарында билимди өтө коет. Жана төртүнчүсү азыр төртүнчүсү болсо ошо койгон максатка ар кандай пландар менен жетишиш керек. Максатты алмаштырбай, пландарды алмаштырып, бир максатка жеткенге аракет кылыш керек. Максатыңа бараткан жолдо тоскоолдуктар жаралса, максатыңды эмес жолуңду өзгөрт деп айтылат, э? Эң сонун. Айзерек, сиз? Эгер бүтүрүүчү азыр мектепти бүтсө, мындай кеңешим болот эле. Силер окуу жайга тапшыргандан кийин өзүңүздү бир эми улуу адам деп сезсеңиз болот. Анткени окуу жайда сиз өзүңүздүн бааңызга, өзүңүздүн алып жүрүшүңүзгө, өзүңүздүн максатыңызга баарына өзүңүз жооп бересиз. Ошондой эле бир максат койгом жана аны да кеңеш кылат болчум. Окуп жүргөндө ар бир жылы дагы бир тажрыйба же маалымат алууну
аракет кылыңыз. Анткени биринчи жылы, мисалы айтсак, IT курсун окудук. Экинчи жылы ошол эле тармак боюнча уланттык деп коюлу. А үчүнчү жылы дагы бир керектүү бир кесип же курсту өтүп койсоңуз болот деп. Ошондой эле окуп жүргөндө ар кандай конкурс, конференция, международный конференция, бир ошондой иш-чараларга катышып, көптөгөн сертификат, грамота, баалуу нерселерди чогултушуңузду да кеңеш кылам. Ошондо буюрса келечекте жакшы бир университетке тапшырам же чет элге тапшырам десеңиз, чоң жардамы болот. Ар кандай бир гранттарга учуруп калышыңыз мүмкүн. Эң сонунан да ыраазычылык билдиребиз. Элибизде айткан бир жакшы кеп бар. Эгерде үйрөнүүнү токтоткон адам 20 жаш болобу, 30 жаш болобу, бул картайып калган адам дейт. Андыктан ар дайым үйрөнүүнүн үстүнөн жүрөлү. Жашообуздагы эң негизги баскыч болгон кесипти туура так аныктап алуу ар бирибиздин өз колубузда. Андыктан жүрөгүбүздү тыңшап, угуп, анан чечим чыгаралы демекчибиз. Бизге келген коноктор ушул Кыргыз эл аралык универсалдуу коллежинин студенттери Элчибек Түйшөбаев, Айзерек Маликова жана Элвира Дырбышевалар болду. Биз берүүбүздүн жүрүшүн алдыны көздөй улантабыз. Бизде келген кызыктуу меймандар, коноктор дагы бар. Бизден эч кайда алыстабаңыздар демекчибиз.